Саламатсыңарбы, балдар? Жаңы окуу жылыңардын башталышы менен куттуктайм. Бул жылда силерге ден соолукту жана ийгиликтерди каалайм. Бүгүн 10-класстын геометрия сабагы боюнча биринчи сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы стереометриянын негизги түшүнүктөрү. Бүгүнкү сабакта стереометрияга түшүнүк беребиз. Геометриянын келип чыгуу жана өнүгүү тарыхы менен таанышабыз. Стереометриянын теолорун эске салабыз жана ал түшүнүктөрүбүздү кеңейтебиз. 3 бурчтук, айлана, 4 бурчтук, тик бурчтук. Мына ушул фигураларды биз окуп үйрөнгөн элек. Ал окутуп үйрөткөн геометриянын бөлүгү планиметрия деп аталган. Планиметрияда эң негизги фигура катары түз сызыкты жана чекитти алганбыз. Булардын бардыгы силердин эсиңерде болушу керек. Ошол фигуралардын узуну жана туурасы бар. Бул өлчөмдөр анын аянттарын эсептөөдө пайдаланылган. Геометриянын планиметрия бөлүгүнөн тышкары дагы стереометрия деген дагы бөлүгү бар экендиги жөнүндө таанышабыз. Биз планиметрияда окуп үйрөнгөн квадратты карап көрсөңөр. Квадраттын касиеттерин бардыгын окуп үйрөнгөндөн кийин, бул квадраттардын жардамы менен түзүлгөн кубтун касиеттерин стереометрия бөлүгүндө окуп үйрөнөбүз. Ошондой эле планиметрия курсунда окуп үйрөнгөн тик бурчту, үч бурчтукту азыр биз анын жардамы менен башкача айтканда бул үч бурчтуктун бир катетинин тегерегинде айлануусунан пайда болгон фигура конусту стереометрия курсунда окуп үйрөнөбүз. Ошондой эле буга чейин биз көргөн шар, пирамида, цилиндр сыяктуу фигуралар биздин турмушубузда кездешет. Мына ушул фигураларды окуп үйрөтүүчү илимибиз стереометрия деп аталат. Стереометрия деген сөз бул гректин стереос катуу же болбосо мекиндиктик жана метрио ченөө деген сөздөрүнөн пайда болгон. Планиметрия курсундагы өлчөмдөр узун туурасы жана андагы фигуралар негизги фигуралар чекит жана түз сызык стереометрияда дагы негизги фигуралар болуп эсептелинип кала берет. Андан тышкары бизге тегиздиктин өзү дагы негизги фигура болуп кирет. Стереометрияда планиметрия сыяктуу эле чекитти латындын чоң тамгалары менен белгилейбиз. Түз сызыкты латындын кичинекей жазма тамгалары менен белгилейбиз. Ал эми жаңы фигура болуп кирген тегиздикти сүрөттөлүшүн силер көрүп тургандай кандайдыр бир жалпак фигуранын бөлүгү катары же болбосо параллелограмм катары сүрөттөсөк болот жана аны гректин тамгалары менен белгилейбиз. Шар, пирамида, конус, цилиндр жана башка могул жердеги турган көп крандыктардын бардыгы стереометриянын фигуралары болуп эсептелинет. Тегиздиктеги фигуралардан айырмаланып, бул жерде бул фигуралардын көлөмдөрү бар экендигин байкап турасыңар. Демек, бул стереометрияда узуну, туурасы болгон өлчөмдөрдөн тышкары дагы бийиктиги дагы өлчөм болуп кирет. Мына ушул 3 өлчөмдүн негизи менен жогорудагы берилген фигуралардын көлөмдөрүн эсептейбиз. Демек, мейкиндиктеги фигуралар булар көлөмгө ээ болуучу фигуралар болуп эсептелинет. Тегиздиктеги фигуралардын кичине айырмачылык болсун үчүн биз мейкиндиктеги фигураларды геометриялык телолор деп мындан ары атап алуу шартташабыз. Биздин айланабыздагы көп буюмдар, нерселер геометриялык мейкиндиктеги фигураларга мисал боло алат. Мисалы кружка цилиндрдин формасында, балмуздак же болбосо оюнчук юла бул конус формасында, дарбыз шар формасында жана биз күнүмдүк колдонуп жүргөн ширенке бул тик бурчтук тик бурч параллелепипед формасында же призма формасында болуп турат. Геометриянын фигуралары жөнүндө бир аз түшүнүк алгандан кийин мунун геометриянын пайда болуу жана өнүгүү тарыхына кайрылып өтөлү. Адамзаттын пайда болушу менен эле геометрия
пайда болгон. Жана адамзаттын өнүгүшү менен геометрия дагы өнүгүп келе жатат. Эң биринчи пайда болгон дамбалар, бир жээктен экинчи жээкке туташтырган көпүрөлөр, бийик-бийик үйлөр мына ушул геометриянын мейкиндиктеги фигураларынын касиеттерине таянуу менен салынган. Жана ошондой эле бизге бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн кызыктуу ачылыштары менен таң калтырып келген Египет пирамидалары дагы толук ачылып бүттү деп айта албайбыз. Байыркы геометрия бул байыркы Грецияда пайда болгон. А дегенде геометрия интуитивдүү болуп, башкача айтканда фактыларды далилдөөсү жок эле чындык катары кабыл алышкан. Биздин заманга чейинки 640-548 жылдарда грек окумуштуусу Фалес бул интуитивдүү алынган фактылардын далилдөөлөрү бар экендигин айтып кеткен. Фалес айрым фактылардын тууралыгын далилдей турган жолдор бар экендигин, тууралуу идеяны киргизген жана аны өнүктүргөн. Геометрияда бул фактылар теорема деп аталып келе жатат. Фалес ага чейин жөн гана ишенип жүргөн теоремалардын далилдөөлөрүн дагы киргизген. Биздин заманга чейинки 6-5 кылымда пифагорчулардын философиялык мектеби өнүгүп турган. Ал философиялык мектептин башында грек окумуштуусу Пифагор турган эле. Бул философтордун айтуусу боюнча отту алар геометриялык фигура тетраэдр менен беришкен, жерди гексаэдр менен беришкен, абаны октаэдр менен беришкен жана ошондой эле сууну иксаэдр менен беришкен. Башкача айтканда мына ушул түшүнүктөрдү дал ошондой аташкан. Ал эми бизди курчап турган ааламды алар додекаэдр менен теңеп келишкен. Бул жердеги фигуралар тетраэдр, гексаэдр, октаэдр, икосаэдр, додекаэдрлар грек сөздөрүнөн алынган жана алардын биринчи сөздүн биринчи бөлүгү бул фигуралардын грандардын санын билдирет. Мисалы тетраэдр бул тетра деген сөз бул 4 деген сөздү билдирет. Демек 4 туура 3 бурчтуктан түзүлгөн фигура дегенди билдирет. Ал эми эдр болсо бул гран деген сөз. Жана башкалар деле дал ушундай чечмеленген. Андан кийинки жылдарда Александриялык философиялык мектеп ачылган. Бул 3-чү кылымдан биздин заманга чейинки 6-чы кылымга чейин өнүгүп өтө гүлдөп турган болчу. Бул мектептин бүтүрүүчүсү болгон Эвклид, грек окумуштуусу, геометрия үчүн эң чоң салым кошуп кеткен. Анын Эвклидтин башталышы деген эмгегинде геометриянын фундаменти болгон 5 постулатты жазып кеткен. Ал кандай постулаттар эле? Биринчиси, эки чекит аркылуу түз сызык жүргүзүүгө болот. Экинчиси, түз сызыкты чексиз созууга болот. Үчүнчүсү, каалагандай борбордон, каалагандай аралыкта айлана сызууга болот. Төртүнчүсү, бардык тик бурчтар өз ара барабар. Бешинчиси, бир түз сызык башка эки түз сызык менен кесилишкенде суммасы эки түз сызыктан кичине болгон ички бир жактуу бурчтарды түзөт. Бул түз сызыктар суммасы эки түз сызыктан кичине жагы менен кесилишет деген постулаттарды айтып кеткен. Бул постулаттар азыркы күндө биздин геометрияда негизги аксиомалар деп эсептелинет. Ал эми 19-чу кылымда геометрияда жаңы багыттар пайда болот. Биринчиден геометриянын маселелерин алгебралык тилге которуучу жана тескерисинче алгебранын маселелерин геометриялык тилде чыгаруучу жаңы усулдар пайда болгон. Экинчиден геометриядагы жаңы багыттар пайда болот. Алар проекттик геометрия, Лобачевскийдин геометриясы, топология, компьютердик геометрия жана башкалар. Мына ушул геометриялардын эң негизгиси болуп эсептелинген Лобачевскийдин геометриясы. Николай Иванович Лобачевский бул орус окумуштуусу 1792 жылдан 1856 жылга чейин жашаган жана геометриянын багытына өзүнчө бир багыт киргизген окумуштуу катары саналат. 1829 жылы анын геометриянын башталышы жөнүндө деген эмгеги жарыяланган. Геометрияны Эвклидтин
geometriyası siyaktı ile bardık karama karşılıklardan erkin jana mazmundu kılıp turgusa bolot dep aytkan. Eğer Evklid'ten geometriyası jerdin meykindiginin jana aralıklardan geometriyası dep aytalsak, anda Lobачевскийдин geometriyası bul gigant planetalardın arasındagı je bolso taptakır jok bolup bara jatkan öttö kichinekey atomduk meykindiklerdin geometriyası desek bolot. Evklid'ten geometriyası, Lobачевскийдин geometriyasının içinde jeke çe uçuru, je kandaydır bir bölügü katargana kamtılıp ketken. Evklid eger de tüz sızık, jana anda jatpagan çekit arkulu, al tüz sızık menen bir tegizdikte jatkan, jana anı kesip ötpögön bir gana tüz sızık jürgüzüge bolot dep aytkan bolso, Lobачевский tüz sızık, jana anda jatpagan çekit arkulu, al tüz sızık menen bir tegizdikte jatkan, жана аны кесип өтпөгөн жок дегенде эки түстүк жүргүзүүгө болот деген деп айткан. Бул окумуштуу математиктерден тышкары геометрияга математик болбогон эле Голландия сүрөтчүсү Морис Эшер дагы кызыккан. Бул өзү математик болбосо дагы геометриялык туура көп крандыктарды өзүнүн эмгектеринде негиз катары пайдаланган. Мисалы өзүнүн сүрөттөрүндө көп крандыктар анын эң негизги темасы болгон жана көп кызыгууларды пайда кылган. Платондун телолорун башкача айтканда туура көп крандыктарды Эшер өзүнүн симметриялык октордо жайгашкан уникалдуу телолорду жасаган жана анын грандары чагылуучу материалдардан болгондуктан бир граннан башка грандары толугу менен көрүнүп тургандыгы менен уникалдуу болгон эле. Платондун фигуралары биз жогоруда көрүп чыктык. Мына ушул фигуралардын негизин алып туруп, мына момдай болгон фигураны жасаган. Геометриялык телолор бардык эле геометриялык фигуралар сыяктуу элестетүүгө мүмкүн болгон объекти болуп саналат. Геометриялык тело бул өзүнүн чеги менен бөлүнүп турган мейкиндиктин бир бөлүгү деп эсептейбиз. Геометриялык телолорду 9-класстын аяк чегинде үстүртөн карап өткөн элек, азыр болсо аларга бир аз көңүл буруп эстеп алалык. Геометриялык телолор экиге бөлүнөт. Айлануу телолору. Бул кайсы фигуралар? Айлануу телолор деп сөздүн өзү айтып тургандай эле, кайсы бир фигуранын айлануусунан пайда болот. Мисалы, шар. Жарым тегеректин өзүнүн диаметринин айланасында айланудан пайда болгон фигура. Тик бурчтуктун бир жагынын айланасында айланудан пайда болгон фигура бул цилиндр. Жана ошондой эле тик бурчтуу үч бурчтуктун бир катетинин айланасында айланудан пайда болгон фигура бул конус болот. Ошондой эле геометриялык телолор көп крандыктар деп да бөлүнөт. Көп крандыктарга кайсылар кирет? Ал призма, эки параллель жайгашкан тегиздиктеги көп бурчтуктар жана алардын ар бир чекиттерин туташтыруучу түз сызыктардан турган фигура призма деп аталат. Пирамида бир көп бурчтук жана анда жатпаган чекитти туташтыруучу бардык кесинтилерден турган фигура бул пирамида деп аталат. Көп крандыктар томпок жана томпок эмес болуп экиге бөлүнөт. Көрүп турганыңардай тегиздиктерди жүргүзүп жатабыз. Көп крандыктын бир граны аркылуу. Анда эгерде көп крандык каалаган граны аркылуу өткөн тегиздиктин бир жагында жатса, анда топок көп крандык деп аталат. Ал эми эгерде көп крандык грандар аркылуу өткөн тегиздиктин эки жагында жайгашып калса, анда ал томпок эмес, көп крандык деп аталат. Сүрөттө көрүп тургандай, тегиздик жүргүзгөндө экинчи турган көп крандыгыбыз тегиздикке карата эки жагында жайгашып калды. Демек бул томпок эмес, көп крандык деп аталат. Мына ушул биздин пайда болгон фигураларыбызды геометрия курсунда мындан ары дагы терең изилдеп үйрөнөсүңөр. Бирок ошондой болсо дагы азыр негизги аныктамасын берип кетели. Цилиндр деп эмнени айтабыз? Цилиндр бул эки тегерек жана цилиндрдик бет менен чектелген мейкиндиктеги тело.
Жогоруда биз байкагандай, цилиндр бул тик бурчтукту бир жагынын айланасында айландыруудан пайда болот. Сүрөттө көрүнүп тургандай, AB кесиндиси бул цилиндрдин бийиктиги, ал эми AB түз сызыгы цилиндрдин огу деп аталат. AD жана ABC кесиндилерин айландыруудан 2 баралар тегерек пайда болот. Жана алар цилиндрдин негиздери деп аталат. Тегеректин радиусу цилиндрдин радиусу болот. СД жагын айландыруудан цилиндрдин бети огуна параллель болгон кесиндилерден түзүлөт. Ал бетти цилиндрдик бет же болбосо жөн эле каптал бети деп атап коебуз. Цилиндрдин капталын түзгөн кесиндилер цилиндрдин түзүүчүсү деп аталат. Мына ушул сүрөттү карап туруп, цилиндрдин элементтерин эстеп калууга аракет кылгыла. Конус. Биз жогоруда байкагандай, бул конус тик бурчту үч бурчтуктун бир качытынын айланасында айлануудан пайда болгон тело. Конус тегерек жана конустук бет менен чектелген мейкиндиктеги тело. Бул сүрөттө көрүнүп тургандай, AB түз сызыгы конустун огу деп аталат. AB кесиндиси анын бийиктиги болот. AC качытынын айландыруудан пайда болгон тегерек ал конустун негизи деп аталат. Тегеректин радиусу бул конустун радиусу болуп калат. BC гипотенузасын айландыруудан B чекитин айланасындагы кесиндилерден турган бет бул конустук бет деп аталат. Же болбосо жөн гана каптал бети деп атап коюшат. Каптал бетин түзгөн кесиндилер конустун түзүүчүсү деп аталат. B чекити конустун чокусу болот. Шар. Мейкиндикте берилген чекиттен берилген аралыкта жайгашкан бардык чекиттерден турган тело бул сфера деп аталат. Ал эми шар берилген чекиттен берилген аралыкка чейинки жайгашкан чекиттердин көптүгү шар деп аталат. Шар бул сфера бул шардын сырткы бети деп элестетсек болот. Жогоруда биз байкагандай, шар бул жарым тегеректин диаметринин айланасында айланудан пайда болгон фигура. Берилген чекит бул сферанын борбору деп аталат. Берилген аралык сферанын радиусу деп аталат. Сферанын каалаган чекитин борбор менен туташтыруучу ар кандай кесинди сферанын радиусу боло алат. Сферанын каалаган эки чекитин туташтыруучу кесинди сферанын хордасы деп аталат. Сферанын каалаган эки чекитин туташтыруучу жана борбор аркылуу өткөн кесинди сферанын диаметри деп аталат. Эми көп крандыктарга кайрылалы. Эки краны барабар, эн бурчтуктар, калган бөлүктөрү эн краны, бул параллелограммдар болгон көп крандык эн бурчтуу призма деп аталат. Сиздер көрүп турган призманын сүрөтү барабар эн бурчтук экөө. Бул призманын негиздери деп аталат. Параллелограммдар, башкача айтканда B1, A1, A2, B2 жана башка булар призманын каптал грандары деп аталат. Негизин жактары болбогон каптал грандардын жактары призманын каптал кырлары деп аталат. Призманын бир гранда жатпаган эки чокусун туташтыруучу кесинди призманын диагоналы деп аталат. Сүрөттө бардыгы жазылып турат. Карап эстеп калууга аракет кылыңыздар. Пирамида. A1, A2 жана башка AN эн бурчтуктан жана N3 бурчтуктан турган көп крандык пирамида деп аталат. Сүрөттө көрүнүп тургандай карап чыккыла. A1, A2 жана башка AN көп бурчтугу пирамиданын негизи деп аталат. B1, A2 жана башка 3 бурчтуктар пирамиданын каптал грандары деп аталат. P чекити бул пирамиданын чокусу деп аталат. PA1, PA2 кесиндилери жана башка PAN кесиндиси пирамиданын каптал кырлары деп аталат. Ал эми PA1, A2 жана башка PAN эн бурчтуу пирамидасы берилди деп окуйбуз. Пирамиданын чокусунан негизинин тегиздигине жүргүзүлгөн перпендикуляр пирамиданын бийиктиги деп аталат.
Ошентип биз бүгүнкү сабакта стереометриянын негизги түшүнүктөрүн алдык. Эмнени билдик? Геометрия бул эки бөлүктөн турарын билдик. Биринчи бөлүгү бул планиметрия бөлүгү жана экинчи бөлүгү стереометрия бөлүгү. Стереометрия бөлүгү менен биз 10-чу жана 11-чи класста геометрия сабагында окуп үйрөнөбүз. Геометриянын пайда болуусу, өнүгүүсү жана биздин турмушубуздагы керек болчу жерлерди карап чыктык. Бул боюнча эгерде дагы айтылбай калган маалыматтар болсо, өзүңүздөр изилдеп, илимий изилдөө иштери менен алектенип, өзүңөрчө иш тапшырсаңар болот экен. Жана ошондой эле мейкиндиктеги негизги геометриялык теолордун аныктамаларын бердик жана элементтерине көңүл бурдук. Мейкиндикте берилген геометриялык теолордун аныктамаларын жаттап алышыңыздар керек жана ошондой эле элементтерин эсиңерге сактап калышыңар керек. Бул сабактын акырында геометрия сабагымды төмөнкүдөй биздин улуу окумуштуубуз Галилео Галилейдин төмөндөгүдөй сөзү менен айыктагым келип турат. Геометрия бул биздин акыл жөндөмүбүздү жөнгө салуучу эң күчтүү каражат жана бизге туура ойлонууга жана талдоого мүмкүнчүлүк берет. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, саламатта болуңуздар.